кыргыз текстилине Кытай менен байланыш өтө маанилүү. Кандай болот экен кытайлар? Ооба, кытайлар алдап кетет. Биз эмнеден кооптуу болушубуз керек? Кыргыздар кыргызга ишенбейт да. Башка улуттан же болбосо башка бирөөдөн издештин кереги жок. Бир машинкада $10,000 разница болуп атса, Кытайдагы баасы менен Бишкектеги баасында эки эсе арзан алып келиши мүмкүн. Балким бир 30%, 20% арзан алып келиши мүмкүн. Талашып отуруп туруп сапатты түшүрүп алабыз. швейный машинка ашып кеткен жокпу? Ал жакта бул жакта чаң болуп жатат. Кантон выставкасы мода болуп кетти окшойт. 5 мүнөттө тиге турган болсо, машинка 1 мүнөттө тигет да. Кайсыл учурда фабрика автомат машинкага өтүш керек? Минимум 4 ай окшош модель тигиш керек да. Адам иштебейт экен, ушу робот экен. Мадинадан бир нерселерди чогултуп келип туруп, сонун модель чыгарып коюшу мүмкүн да. Башка өлкөлөрдөн да үйрөнүүгө мүмкүнчүлүгүбүз бар. Кытайдын экономикасы бул өтө башка экономика. Салам достор, анда эмесе биз Тикме маектин бүгүн жаңы чыгарылышын баштайбыз. Бүгүнкү маекте биз Кытай эл мамлекети жана Кыргызстан текстилчилери арасындагы кандай карым-катташтар бар, кандай иштер бар, кандай бизде суроолор бар, ошону талдаганга аракет кылабыз. Мүмкүн болсо сиздер дагы бизди көргөндөн кийин комментарий жаза кетиңиздер. Кытай менен кандай кыйынчылыктарыңыздар болсо же кандай суроолоруңуздар болсо, бул нерселерди биз комментарийден биздин Тикме маектен улантабыз буюрса. Биздин бүгүнкү чыгарылыштын башкы демөөрчүсү Optima Bank. Optima Bankка биз ыраазычылык билдиребиз. Биздин чыгарылыштарга салым кошуп келатканыңыздарга чоң рахмат. Убакыт сынагынан өткөн ишенимдүүлүк, алдыга карай умтулган сервис. Optima Bank сиздин ишенимдүү өнөктөшүңүз. Бүгүн тааныштыра кете турган биздин коноктор бул Мурат, Рахим жана Азамат мырзалар. Бул жигиттер азыркы күндө Кытай менен түздөн-түз иштеп аткан жеке өздөрүнүн компаниялары бар. Өздөрү дагы силерге түшүнүктүү кылып туруп айтып берет буюрса. Анда эмесе биринчи сөз бизде Мурат мырза сизге болот. Мен билгенден Мурат өзү Кытайдан окуп келгенсиң сен. Ал жерде бир канча илим алгансың. Азыркы күндө да кытайлар менен иштешесиң. Кыргыз ишкерлерин, текстил тармактагы жумушчулар менен выставкаларды уюштурасыңар Кытайга. Бир магазиндериңер бар. Өзүң шашпай айтып берсең, өзүңдү тааныштыра кетсең, кандай салым кошуп атасың Кытай менен? Сага негизги суроо, Кытай менен сен көп иштешкен үчүн Кытай ишкерлери кыргыз ишкерлери менен иштөөдө биз эмнеден кооптуу болушубуз керек? Ассаламу алейкум. Менин аты жөнүм Рахманов Мурат, жеке ишкермин. Кытай менен биринчи таанышым Кытай тили менен Ала Тоо университетинде тааныштым. Андан кийин Кытай менен Урумчи аркылуу таанышып баштадык. Ошентип Кытай менен байланыштуу ушинтип башталган. Андан кийин докторантурага бардым. Мен бүгүнкү күндө докторантураны да бүткөнмүн, магистратураны да алганмын. Анан бул жерде эң диплом көп мен болсом керек деп ойлойм. Бирок ошол 3 түрдүү чоң дипломду алып туруп, Кыргызстанга келип, баарыбыз эле бүгүнкү күнү текстилде таанымал болуп аткан Кулброс компаниясында грузчикке окшоп эле иштедим да. Ошончо эмеден кийин кайра келдим. Кулброско кирип туруп, ал жакта өзүңүз билет элеңиз, отдел планирования болчу. Ошол жакта иштедик. Мен бош калганда грузда ташыйсың да, ушундай болот. Мен ошончо билим алып келгенден кийин бир нерсени түшүндүм. Университеттеги билим менен бул жашоодогу чыныгы ишкердиктеги, бизнестеги илим башка экен депчи. Анан ал жактан биз жаңыдан бир тармак болду, жаңыдан үйрөндүк. Ошол жерден баардык нерсени көрүп чыккандан кийин мен бир нерсени түшүндүм. Кыргыз текстилине Кытай менен байланыш өтө маанилүү экен. Ошол жерде иштеп жүргөндө түшүндүм. Неге? Биз көпчүлүк нерсени, сырьёну, тканьды, керек болсо оборудованияны, бүт баардык нерсени Кытайдан алат экенбиз. Демек, бул нерселерди чечиш үчүн бир жакшы бир компанияга балким муктаждык бар деп ошол учурда көрө баштагам. Себеби неге? Биздин жакын эле досубуз Мухаммед ал эмеде болчу,
Мадинага чуркап жүрчү же Дордойго чуркап жүрчү снабжениеде снабжение Мадинага барат, Дордойго барат, анан ызы чуу бир нерсени таппай калат ушундай. Бул нерсенин баардыгы Кытайда ачык эле турат. Бүт баардык каалаган нерсеңди табасың да. Мен ошол учурда бизнес идеям келген. Кытай менен бизнес башташ керек экен. Ошончо бош эле жашап жүрүптүрмүн. Эми ошол нерсеге киришишим керек экен деп анан текстильщиктердин кандайдыр бир маселесин чечүү максатында биз Solvers деп компания ачканбыз. Бул жерде биз көбүнчө текстилде иштегендерге сырьёсун, тканьды, оборудованиясын, деги эле Кытайдан не керек болсо ошол нерселерди түз ачып берели. Кыргызстандыктарга даже баардык бизден эмне сураган болсо ошонун бүт баарын Кытайдын мүмкүнчүлүктөрүн Кыргызстанга ачып берели деп ошондой бир максатта бүгүнкү күнү Кытайда компания ачканбыз. Кыргызстанда дагы өзүбүздүн компаниябыз бар. Негизинен бүгүн ондогон кытайлар бизге иштейт. Мен бирок эмеде Колбросто иштеп жүргөндө грузчик болуп жүргөнмүн. Мен айткым келет, ар бир адам өзү аракет кылып, изилденип, ошол нерсеге жетсе болот экен деп. Негизинен ошол. Жеке историябыз ушундай башталган ишкердикте. Жакшы, Мурат. Негизи Кытайды көрдүң, Кытайда окудуң, азыркы күндө кытайлар менен иштеп жатасың. Эми бизге айт, кандай болот экен кытайлар? Дагы бир кошумчалап кете турган суроо, жана суроо бердиңиз. Кытайларга эмнелерден кооптонушубуз керек? Анан көпчүлүк элдер берген суроо алдап кетпейби? Менде дагы бул суроо бар. Мен өзүмдө дагы ушундай суроо. Ишенимдүүбү? Ооба, кытайлар алдап кетет. Кайсыл учурда алдап кетиши мүмкүн? Сен өзүң каалаган нерсени билбесең. Өзүң каалаган нерсени билбей эле кытайлар менен ишмердүүлүк кылам десең, иштешем десең, себеби Кытай мамлекетинде бир эле ишти кылуу үчүн жүздөгөн, балким миңдеген конкуренция бар. Сен ал жерде өзүңдүн ишиң устасы болсоң, ошол жерде ийгилик жаратасың, ошол бизнестин үстүндө болосуң. Ал өзүнүн бизнесин ушунчалык деңгээлде изилденип койгон, ар бир минусун, плюсун, кайсыл жерден акча табып кетишин билет. Биз чу дегенде эле бул жакты деле кыйратпай түз Кытайга барабыз деп неме кылабыз да, аракет кылабыз да. Анан өзүбүз толук билбейбиз да ишибизди. Ишибизди толук билип, бүгүнкү күнү мен билем, чоң компаниялар, чоң ишкерлер бар, Кытай менен аябай ийгиликтүү иштешкендер бар да. Экинчи жагы, кытайлар алдабайт такыр. Ошондой деп да неме кылсак болот да, айтсак болот. Кандай ал? Сен ишиңди жакшы так билбесең, алар сени жөн эле хитреттеп алдап кетиши мүмкүн. Бирок эгер ишиңди так билсең, сен ал менен өзүнүн уровенде сүйлөшө алсаң, кытайлар менен, анда сен менен жакшы иштешип, узак мөөнөткө сени өнүктүрүп, чоң бир дүйнөлүк деңгээлге алып чыкканга дагы жардам бере алат. Рахмат, Мурат. Жакшы бөлүшүп кеттиң. Негизи Тикме маекте биз эмне суроолорду талдайбыз, эмнени сүйлөшөбүз бул жерде. Тигүүчү тармактагы Кыргызстандагы бул биздин убактагы азыр негизги бир бирикмелердин бири Тикме. Тикмеде биз ушул сүйлөөлөрдү так сүйлөшүшүбүз керек. Ачык сүйлөшүп, тигүү тармагындагы өсөм, өнүгөм деген компаниялар менен биригип алдыга умтулушубуз керек. Биздин дагы конокторубуз, анда эмесе Рахим мырза. Рахим, мен уккандан азыр Инстаграмдан да балким көрүп атышат элдер. Сен ушу спецмашинкаларды алып келип Кыргызстанга, аларды орнотуп, аларды Кыргызстанга жайылтып, бир ушундай жакшы иштерди жүргүзүп атасың. Өзүңдү бир тааныштыра кетсең, бир сага суроо бар. Кыргызстанда швейный машинка ашып кеткен жокпу? Ар бир цехке барсам, Рахим, мен бир 0,5% машинкасын көрөм, бош турат. Сен дагы машинка алып келип атасың. Бул каяка келип атат бул машинкалар? Барыңа калып барабыз дейсизби? Эмне кылабыз дейсизби? Кандай кардалар кандай болуп атат? Ситуация кандай болуп атат негизи? Ассаламу алейкум. Менин атым Рахим. Фамилиям Абдрасулов.
эң күчтүү кадрларды чыгарган Кулброс фабрикасы дейли. Биз үчүн бул мындай университет эле болуп калды почти. Ошол жакта иштеп, бир 2 жыл иштедим мен. Мен дагы ошол баягы нолдон баштап өйдөгө чейин иштеп чыктым. Эң келген убакта как раз ошол убактарда спец машинкалар келип калган да. Анан өзүм баягы инженер болгондуктан баягылар мага мындай кызык көрүнгөн да. Кызык көрүнүп анан ушуларды бир карап көрөйүн деп карап, анан ошол жактан кызыгып, анан уже кийин азыр Мурат досум ошо компанияны неме кылып, анан Кытайдан именно спец оборудование жагын карап, ошолорду алып келе баштадык да. Анан баягы толуп кетпедиби деген сурооңузга, конечно, баягы бул спец оборудованияны сатып алганда мындай, баягы мен өзүм финансы жакта да иштеген үчүн, баягы производствонун баардык жагын көрүп чыккан үчүн, кайсыл убакта спец оборудование алыш керек, ошону баягы толук түрдө консультация албагандыктан, көп ишкерлердин баягы спец оборудованиясы бир жактарда чаң басып жатат да. Аны негизи иштетсе болот. Просто туура консультация алган эмес. Андан кийин баягы буну деле тиге берет, тигини деле тиге берет деген ой менен алып алган да спец оборудованияны. Мисалы карманды тиккенди алып туруп, бул любой карманды урат деп алган, ал урбай калган да. Ошон үчүн баягы ал жакта бул жакта чаң болуп жатат. Мисалы бизге келип бирөө спец оборудование алам десе, бизге келиңиз, эмне тигесиз, канча количество тигесиз, бир жылда канча тигесиз, айына канча тигесиз деп отуруп эсептеп берип, мисалы примерно 1,5 жылда сизде бул машинка актайт экен. Сиз ошого макулсузбу? Эгер макул болсоңуз, заказ беребиз деп эле ачык эле сүйлөшөбүз да. Анан кийин эптеп эле баягы сатыш керек болсо, анда мен дагы сатсам, баягы сиз айткан мусор дагы көбөйүп кетиши мүмкүн эле деп ойлойм. Туура эле. Негизи мен дагы сенин сөзүңө кошумчалагым келет. Ошо тигүү тармагында мен дагы бир 9 жыл болуптур жүргөнүмө. Аябай көп мындай элдин сөзүндө айтканда уста деген усталар бар. Булар көбүнчө ошо Турциядан чыккан балким специалисттер же ошол жактагы технологдор. Кыргызстандын көп компанияларында ушулардын рекомендациясы менен же ушулардын бир сунуштары менен мен алынган көп машинкаларды көрдүм. Көп машинкаларды көрдүм, сен айткандай бош турат. Бош турат, аларды же биз иштете албай атабызбы, же алар бизге туура эмес машинка бергенби? Ушундай бир менде өзүмдө дагы суроо көп болду. Андай учурлар мурун ошондой сатып кеткендер болгон. Мен көп эле барып оңдогон учурларым болду. Баягы ар кимди чакырат, бул баягы компьютер менен иштегендиктен көп эле оңдодум негизичи. Анан кийин көп жерге барганымда мен ушулардан алып алдым эле, анан ушинтип турат дегендерди көп эле уктум да. Ошого алып атканда негизи эле биринчиден ошо туура консультация алыш керек да. Туура консультациядан кийин анан ошондой мусор болуп же болбосо чаң болуп жатпайт да. Бирок ушул жерде бир кошумчалай турган эме. Бизде кыргыздар кыргызга ишенбейт да. Кыргызга ишенбейт, түрк келсе, же болбосо Кытай же башка болуп келип сунуштарса анан ишенет да. Бизде ошондой учурлар көп болот да. Неге мындай? Кайсы бир деңгээлде биз кыргыз эли самооценкабыз төмөн болгон үчүн анан мунун колунан келбейт деп ойлойт экенбиз да. Элдер түшүнүш керек болуп атат менин оюмча. Балким мурда ошондой болушубуз мүмкүн эле да. Бирок азыр жаңы поколение, мисалы Рахим, спецоборудованияны не только текстилдеги, бүт бардык нерсени уже азыр өзү чече алат да. Баягы компьютер менен эле да бул нерсенин баары программа да. Ошонун бүт бар. Бирок бүгүн кыргызга анчалык ишенич жок да, орус жакшы кылат дейбиз. Баягы машинаны деле орустарга алып барып оңдотобуз го, жакшы жасайт депчи. Көрсө кыргыздар неме экенбиз да, бир байке айтат. Неге орустар жакшы оңдойт, орустардыкы жакшы болот? Себеби орус сенин акчаңы аябайт дейт да. Ал келип туруп, могул жерин болбой калып туруп алмаштыр деп коет дейт. Кыргыз байкуш жанагы запчасти бул эконом кылсын деп кайрадан жасап чыгып, ошону тагып берет эскисин дейт да. Орус болсо жаңысын коюп коет дейт. Ошол сыяктуу эле бизде ошондой бир нерселер болуп калган. Мен айткым келет, азыр жаңы кыргыз жаштар деле өсүп жетилди. Программированияда болсун, бүт бардык жакта мен оюмча өзүбүздүн кыргыз балдар
жетиштүү да. Рахимге окшогон же болбосо Азаматка окшогон балдар бул маселелердин баарын чечет деп ойлойм. Эми туура эле айтып атат, мен дагы кошумча салып коеюн. Азыр мисалы ошол эле машинканын аркасын ачсаңыз, ушу миңдеген провод бар туурабы? Ошону чачып, бар жогун үзүп, анан кайрадан улап, ордуна келтирип, мындай программасын неме болсо, орусча болсо кыргызча которуп кое ала турган деңгээлдебиз да. Мынчалык эле баягы башка именно орус кылат же болбосо түрктү күтүп отуруштун кереги жок азыр. Бир эле мындай тигүү тармагында эмес, любой эле неме спецоборудование болсун, баарын ачып, чачып, кайрадан чогултпогонго күчүбүз дагы жетет, билимибиз дагы жетет. Эми уже неме болуп калдык да, башка улуттан же болбосо башка бирөөдөн издештин кереги жок азырчы. Жакшы, жакшы. Анда эмесе биздин коногубуз Азамат. Саламатсыздарбы? Менин атым Азамат Абилес уулу. Өзүм жөнүндө кыскача айта кетсем, университетти бүткөндөн кийин эле мен дагы азыр Кыргызстандагы тигүү цехтеринде флагман болуп аткан Кулбурс компаниясында ишке орношконбуз. Жалпы эсеп менен ал жакта бир 3 жылга чукул убакытта иштедик. Сиз айткандай 1 жылдан ашык убакыт ошо жетекчилик кызматты аркаладык. Алган билимимди ошол Кулбурста бир аз практика жүзүндө көрсөтө алдымбы, кандайдыр бир деңгээлде ошондой ойлойм. Бирок албетте теория менен практикада бир аз бири-бирине дал келбестик, көп нерсе болот экен. Баягы китепте жазылган же кайсы бир жерде окуган макалада жазылган информация практикада башкача. Себеби адам ресурстары менен иштөө бул өтө оор жана ар бир регионго жараша, ар бир иштеген ишканага жараша бул өзгөрүп турган нерсе экен да. Кулбурс компаниясында бир кайсы бир деңгээлде бир 7 жылдык тажрыйба алдык, именно текстиль тармагында башкаруучулук боюнча. Ал жактан чыккандан кийин биз өзүбүздүн компаниябызды негиздеп, Happytex компаниясы бул Кыргызстанга жаш компаниялардын катарына кирет. Ошол эле жаш болгонуна карабастан ошо биз Турция, Өзбекстан, Кытай мамлекеттеринен сырьёлорду, оборудованияларды алып келип сунуштап атабыз. Эми бул эмнеге бул кандай максатта ачылган деген болсо, баягы алтын казгандарга күрөк саттайт го. Именно текстиль тармагына кандай салым кошсок деген ойлорубуз бар. Негизинен ошол. Жакшы, Азамат, сен өзүң айта кеттиң, ошо текстиль тармагында сатуу жүргүзөт экенсиң. Биздин негизги өнөктөшүбүз Optima Bank компаниясына тикме бирикмесинен ыраазычылык билдиребиз. Жана ошондой эле силерге дагы сунуштайбыз Optima Bankты. Түздөн-түз текстиль тармагында иштеген ушул күндөгү компанияларда Optima Bank менен иштөө бул Кыргызстандын ичинде дагы, Россияда Wildberries менен Озон менен иштөөдө дагы ыңгайлуу шарттары көбүрөөк. Силерге дагы биз Optima Bankты сунуштайбыз. Биздин көрүүчүлөр дагы Optima Bankты тандасаңыз, тигүү тармагында ыңгайлуу шарттар башка банкта берилбеген шарттары бар. Азамат, сен Турцияда окуп келиптирсиң. Турциянын тажрыйбасын, теориясын көрүптүрсүң. Текстиль тармагы деп биз азыр текстиль тармагы жөнүндө сүйлөшүп атабыз. Кандай акыбал турат азыр Турцияда? Биз түрктөрдөн үйрөнө турган нерсе калдыбы же калган жокпу кыргыздарга ушул күндө? Же биз түрктөрдү эмес башка жакты карайлыбы? Кандай дейсиң? Мен пикирим биз түрктөрдү карап өсүшүбүз керек деген пикир менен келдим да бир канча күнгө чейин. Эми азыр силер сырттасыңар, өзүңөр жеке компания ачтыңар. Силер кандай ойдосуңар? Негизинен Турцияга бир нече жолу ошо иш сапары менен барып көрүп келгем, ошо фабрикаларын, ал жакта заводдорду. Анан азыр дагы иштешебиз Турция менен. Атаң сырьёлорду алып келебиз. Баягы бирок ал жакта ошо партнерлор менен сүйлөшүп калган учурда эми алар мурдакы жылдарга, мурдакы убакыттарга салыштырмалуу азыркы учурда Турциядагы абал бир аз оорураак деп айтышат да. Бул эмнеден улам деген болсок, биринчиден бул инфляция аябай көп таасир этип атат деп ойлойм. Биз ошол убакта окуп жүргөндөгү убакта, барып жүргөн убакыттагы менен азыркы күндө доллардагы курсу өтө жогору. Бул туруксуздук экономикадагы бул көп мындай именно Турцияда текстиль тармагына аябай көп мындай терс таасир берген да. Бирок ошол эле учурда көрдүм, ал жакта Кыргызстанда 20-25 жылдык бир тажрыйба бар да.
мисалы текстиль тармагында ал жакта бир 60-70 балким 80 жылдык эмне ишканалар бар да. Ошолор өздөрүнүн бир ордундай алып калышыптыр да. Башка айтканда эл аралык брендтер менен иштөө боюнча, мисалы Zara, жанагы ал эми жаш компаниялар аябай көптөгөн жабылуулар бар. Канчалагандай ишчилер баягы иштен чыгышып, мындай айлык акысын бере албаган ситуациялар дагы көп кездешет. Себеби баягы эле заказчиктердин ал жактан башка тармактарга бурулуусу, мисалы Азияга, ошондой эле мисалы Бангладеш, Африка өлкөлөрүнө жылып атпайбы? Себеби бул текстиль мындай арзан, кайсы жерде арзан болсо, ишчи күчү арзан болсо, сыры арзан болсо ошол жака багытталат экен да. Анан бирок баягы Турциядан тажрыйба алсак болобу деген темага мен билишимче Кыргызстанга биздин ошо жеке эле Кулброс компаниясынан эле бир канчалаган ошо Турциядан технологдор келип кетти да. Биз бүгүнкү күндө дагы бир нече түрк технологдору менен жумуш жүргүзөбүз. Ушул күндө дагы, Азамат. Бирок биз жетишерлик деңгээлде алардан биз алдык деп ойлойм да. Билимди, информацияны биз башка бир стратегияда, башка бир билимдерди алууга, башка дүйнөгө ачылууга дагы мисалы ачык болушубуз керек деп ойлойм да. Мисалы өзгөчө мисалы бүгүнкү дискуссия Кытай жөнүндө болуп аткандан кийин Кытай мисалы технология боюнча, текстиль боюнча аябай мындай алдыда кетип аткан өлкөлөрдүн катарында да. Мисалы өтө тездик менен өнүгүп атышат. Баягы бир көргөн нерсени бир кайсы бир убактан кийин кайра жаңылап чыгарып коюп атат да. Эмне жетишпей аткан болсо бул технологияда болсун, сырыйда болсун, бир бул ушул нерседен биз Кытайдан үйрөнүп, же болбосо башка өлкөлөрдөн да үйрөнүүгө мүмкүнчүлүгүбүз бар. Себеби биз жетишерлик деңгээлде, кайсы бир деңгээлде, 100% албасак да, кайсы бир деңгээлде биз Турциядан өзүбүздүн нерселерибизди мындай жалпы кыргыз өндүрүшчүлөрүнүн атынан айтып атам, алышты деп ойлойм. Негизичи Кытайдан мен ушу Кытайды жөнүндө уксам эле бир Гуанчжоудогу выставканы билет экенмин да, негизи. Ушу Кантон деген бир выставка бар экен, мен өзүм да барып көрүп келгенмин. Мурат, сен Кытайда жүрдүң, Кытайды окудуң, Кытай менен иштейсиң азыр. Кытайдан нени көрсөк болот биз? Бизге пайда көргөзө турган жери кайсыл жерде, эмнесинде, биз эмнесин изилдешибиз керек? Ушул выставкага эле барып биз Кытай менен тааныша алабызбы? Негизи Кантон выставкасы биздин Кыргызстанда негедир акыркы 2 жылда 2 жылдыкта неме болду, мода болуп кетти окшойт. Элдин баары эле ошого барат, Кантон выставкасына эле барат. Турлар уюштурулуп, өзүнчө эле мындай ишке айланып кетти да. Кантон выставкасы бул 138 жолу өтүп атат быйылкы жылы. 1957 жылы башталган экен. Жылына 2 жолу болот. Бул Кытай боюнча бүт бардык эң чоң заводдор, фабрикалар, чоң компаниялар өзүнүн товарларын ошол жерде сунуштап алып чыгышат. Жаңы технологияларын, жаңы нерселерин алып чыгышат. Бул негизи маанилүү бир выставкалардын бирөөсү деп ойлойм. Себеби ал жерде бүт бардык нерсени ошол жерге алып келип чогултуп коет да. 3 фазадан өтөт. 3 фазадан турат. 1 ай бою Гуанчжоу 2 жолу, Гуанчжоудо көпчүлүк компаниялар 2 жолу неме кылат да, акча табышат да. Отелдер, кафешкалар, немелерчи. Ошол Гуанчжоунун Кантон выставкасында дүйнөнүн жүзүнөн 200дөн ашык өлкө келет. 200дөн ашык өлкөдөн почти 500 миңден көп киши ошол учурда келип көрүп кетет деген эмеде. Бул өтө чоң масштаб. Бирок Кантон выставкасынан сырткары дагы толтура выставкалар бар. Бирок жанагы суроого бизде көпчүлүгү Гуанчжоу эле бар деп ойлоп калдык окшойт да. Кытайдачы. Мен билбейм, биз башка кайсыл жака барып атат кыргыздар. Көбүнчө эле биз көрүп атабыз ушу Кантон выставкасы бир жазда болот экен, бир күздө болот экен. Ошого эле аттанып барып Кытайды көрүп, Кытайды түшүнүп атабыз деген пикирлер көп экен негизи. Көпчүлүгү эле бизнес жаңы баштагандар деле бир эле Гуанчжоу бар деп, Гуанчжоуну эле тааныйт да. Туура Гуанчжоу өтө маанилүү, текстиль үчүн өтө маанилүү. Себеби Гуанчжоудо бизге ылайыктуу модага жараша товарларды табуу мүмкүн. Бирок текстилге тиешелүү Гуанчжоудон сырткары
Иу шаары бар, Кычао деген шаар бар. Кытайда деген бир шаар өзүнчө бир нерселерди жасайт да. Конвейерный системада бизде жаңы текстилде неме болуп атпайбы, мода болуп атпайбы? Конвейер деген дүйнө жүзү илгертеден эле колдонот да. Биз эми конвейерди түшүнүп эми келатабыз го текстилде. Кытайлар ал теманы уже өтүп кеткен да. Бир шаар бир эле нерсени жасайт. Бүгүнкү күнү Кычао деген шаар бул жалгыз ткань эле жасайт да. Кычао шаарына барсаңыз, же ткань жүктөп кетип аткан адамды көрөсүз, басып баратсаңыз магазин, ткань магазин көрөсүз, же болбосо шаардан бир аз чыкканда ткань заводду көрөсүз, же болбосо ошол ткань менен алек болуп аткан эле кишилер көрөсүз. Сырье ташып кетип аткан ушундай эле да. Бир эле ткань менен эле алек болот да. Текстиль тармагындагыларга Гуанчжоудон сырткары Пекинде дагы бар текстиль. Кычао, Иуда бүт биздин билген Мадинанын фурнитуралары бүт бардыгы ошол жактан келет. Бирок Мадинанын ал бир кичинекей эле өлүгүн алып келишкен да. Уйгур туугандарыбыз эми бүгүнкү күнү Мадина бар болгон үчүн деле биз ушунчалык өсүп атабыз. Бирок ошонун бир канча эсесин Иу шаарынан көрө алабыз да. Ошон үчүн текстилге тиешелүү бир эле Гуанчжоуну элестетпешибиз керек. Биз эгерде Кантонго бара тургандар болсо, мен кеңеш берет элем, Кантонду көрүш керек 2-3 күн. Бирок максаттуу түрдө барыш керек да. Кантондон бир нерсени көрө билүү үчүн сен алдын ала план менен максаттуу түрдө барсаң көрөсүң. Болбосо жөн эле буттун шору да. Ал деген миңдеген кадам басасың күндө, чарчайсың. 2-3 күн убакыт жөн эле өтүп кетет да. Ошон үчүн Кантондон көп нерсе көрсөк болот. Кытайдын бүт бардык шаарларынан келген компанияларды таанышабыз. Бирок анын уландысында биз ошолор менен мамиле кылып кетишибиз керек да. Андан кийин Кантонго барганга жараша сөзсүз Иу, Кычао, анан өзүнүн тиешелүү шаарларды көрүш керек деп ойлойм. Кантондон сырткары мен ушунда бөлүшүп кетейин. Текстиль боюнча эң чоң выставка бул Шанхай шаарында өтөт. Буюрсам, бул сентябрда болот. Сентябрдын 2-синен 4-үнө чейин Шанхай шаарында текстиль боюнча выставка болот. Ал жерде кийим кечеден тартып, фурнитура, оборудование, бүт бардык нерсе ошол жакта чыгат. Абдурахим кээде тамашалашып айтып калат, мындай автомат спецмашинкаларды сураганда биздикилер бардык нерсени кыла береби деп сурашат да. Анан Кытайлар уже чыгарып койду, силер бияктан ткань салсаң, тияктан кийим болуп чыгып кала турган оборудование чыгарып койду депчи. Ошого жакын машинкаларды Шанхайдан көрсө болот да. Ошон үчүн Шанхайда дагы сентябрда болот жылы эле. Ошого барып көрүш керек. Ошол жактан көздөр ачылат да. Жакшы. Рахим, сен спецмашинка алып келем дедиң ушу Кыргызстанда азыр. Негизи мен билгенден ушу Кыргызстандын ичинде сатуучулардын көпчүлүгү ушу сен айткан шаарлардан балким алып келетпи? Мурат, кайсы шаарлардан алып келип атат? Бирок көбүн эсе башка улуттагы кыз келиндер, жигиттер экен да. Мадинанын ичине кирсең бир канча улут бар. Дордойдо жүрсөң дагы бир канча улут бар. Сатууда. Мен айтайын дегеним сырье сатууда. Сырье, фурнитура, ошо оборудование сатууда. Негизи ушул тармакта кыргыздар канчалык көпсүңөр? Биз кыргыз сатуучулары Кыргызстандын ичинде сырье менен камтыган бул азыр саны канча, сен так билесиңби? Мен билгенден мурун именно спец оборудованияны көбүнчө эле түрктөр сатат эле да. То есть түрктөрдөн башка эч ким сатпайт эле. Андан кийин уже анан алып келе баштады, уйгур туугандар алып келе баштады. Бирок алар алып келгенден кийин берип коет, мына ал, короче, кантип иштетсең иштетип ал деп элечи. Анан башка туугандар болсо биринчи алып келгендер алып келет, установка кылат, анан 2-3 айдан кийин анын сервиси бар да. Анан ал бузулганда 2-3 айдан кийин ар келген сайын сервистин акчасын ала берген учурлар болгон да. Иши анан өтө эле кымбат сатылып аткан. Азыр эми кыргыздар бир аз көбөйүп, Азаматка окшогон, бизге окшогон,
ошолор көбөйгөндөн кийин азыр именно спец оборудованиялардын баалары кичине түшүп баштады да. Себеби аны баягы түшүрбөсөк биздин чыгарып аткан кийимдерибиздин себестоимостуна влиять этет да алчы. Былтыр эле биз Кытайга барып келдик Мурат менен. Ошондо биз Тайжоу шаарына барганбыз. Именно спец оборудованияны жасаган, любой эле оборудованияны жасаган шаар Тайжоу. Ошол жака барып немелер менен договор түзүп келгенбиз. Азыр биринчи жолу жаңылык кылып айтам, негизи өзүнүн инстаграмга чыгарабыз деп атат элек. Баягы $25,000 деп сатылып аткан карманный машинкаларды биз уже Кытайдан барып сүйлөшүп келдик. Именно Бишкекке келип түшү $15,500 түшүп атат азырчы. Анда $10,000 разница болуп атат да. $10,000 беркиндей майда машинка алса, бир цехти толтура турган эле акча болуп атат да. Азыр именно ошондой чоң оборудованиялардын бааларын уже түшүрдүк. Эми конкуренция көп, конечно, бирок сиз айткандай башка болот эмес. Азыр Кудайга шүгүр кыргыздар, именно кыргыз ишкерлери көбөйүп калды машинка сатуу боюнча. Бирок дагы эле баягы сервис жагынан мындай аксайт да. Баягы именно инженердик билим жок болгондуктан примерно иштетишти билет, анан дальше бузулуп калса, болсо бир сенсор же болсо бир механизм кетип калган болсо, аны уже дальше чукуп барганга билим жетпей калат да, кээ бириники. Түшүнүктүү. Сен спецмашинка алып келдиң. Спецмашинканы кандай, бул бузула береби? Кайта эле аны сервис чакыра бергендей, бул машинканын проблемасыбы же эмненин проблемасынан бузулат? Неге кайта эле сервис керек? Түшүнгөн жокмун мен. Сервис керек дегенде биринчиден спец оборудование баягы ичиндеги чиптер менен иштегендиктен, баягы бизде электричество, өзүңүз электрист го, немелер өйдө болду түшүп турат го, питаниячы бизде. Ошого ошо напряжение көбөйүп азайып кеткенде немеси күйүп калат да, схемаларычы. Ошого баягы спец оборудование койгондон кийин жанына сөзсүз стабилизатор коюш керек да. Ошол биринчи немеси, баягы колдонуу эрежеси. Анан экинчиси баягы биздин цехтердин ичи чаң болгондуктан ичине көп чаң болуп кетет да. Муну хотя бы 3 күндө бир мындай таптаза кылып тазалап туруш керек. Себеби именно спец оборудованиялардын ичинде өтө көп сенсорлор бар да. Андан кийин ошо сенсорду эле анан бир жерлерин баягы ошону колдонуп аткан киши билбесе чукубаш керек да. Мисалы сенсорду 1 мм эле жылдырып кое турган болсоң, ал уже тикпей калат да. То есть баягы сен койгон задачанын бир бөлүгүн тикпей калат. Андан кийин уже чакырышың керек болот да. Ошого ар дайым таза кармаш керек. Анан билбеген баягы сенсор болсун, баягы именно компьютерга тиешелүү жерлерин чукулабаш керек да. Бизде жумушчулар кандай болду ошондо? Же бул жетекчилер чукуладыбы, же жумушчулар чукуладыбы? Кайсыл себептерден мындай бузулуулар чыгып атат? Мен сени мисалы үчүн машинкадан кеткен жокпу деп ойлоп атам да, ушул бузулган нерсе. Жок, бузулган нерсе негизи машинкадан деле кетпейт. Ал жерде кадимки эле биз тигип аткан эле строчка бар. Ошо строчканын жанына эле компьютер кошулуп калган да. Спец машинка деген ушул да. Анан ошону эле баягы колдонуп атканда именно ошо сенсор болсун, башка жерлери болсун, ошол жерлерине эле тийбеш керек. Анан таза кармаш керек, болду. Анан кээде мисалы бул көбүнчө воздух менен иштейт да. Анан воздух менен иштеп келатып, баягы воздух жетпей калган учурда деле бул жылып кеткенде бир жерлери сынып кетет. Негизи воздух болгондо деле ал жакта ошибка чыгат. Анан ошибканы бассаң кайра өчүп калат, бирок тиге берет да. Ошол ошибкалардан биз биринчи түшүндүрүп беребиз негизи. Түшүндүрүп бергенден кийин уже адам алмашып кетет да. Бирөөнө түшүндүрүп бересиң, анан ал иштен кетип калат, башка бирөө келип калат да. Анан ал баягы не то басып коет, анан бузулуп калды дейт да. Барасың дагы жанагы бизге үйрөткөн бала гана же болсо жанагы биз үйрөткөн кыз гана десең, ал жумуштан кетип калды дейт да. Ошол учурларда эми баягы иштебей калган себебинин көбү ошол адам алмашуудан дагы болот да. Азамат, сен магазин иштетип атасың. Кардарлар кандай көп талап кылган нерселер эмнелер азыр сага? Ушу Бишкектеги тигүүчү жетекчилери, тигүү компаниясынын ээлери кандай вопрос менен көп келишет, кандай запрос менен көп келишет?
азыр Кытайдан эмнени алып келгенге ыңгайлуу болуп атат, эмне алып келгенге запрос көп болуп атат негизи сооданын ичинде? Биз негизи баштаганда эле көбүнчө стратегиябыз боюнча спец машинкаларга биздики дагы атайын тигүү үчүн ылайыкталган машинкаларга өзгөчө бир жаңылыктарды киргизели деген инновациялык бир кадамдарды таштайлы деген азыркыга чейин оюбуз бар. Ошол негизде баштаганбыз да. Баягы кээ бир нерселер бар, мисалы баягы сурооңузга да жооп берейин. Цех ээлери, швейный мындай тармакта жүргөн жетекчилер көбүнчө бизден сурайт да, кылып аткан ишке, мисалы ишибизди мындай канча жогору бир деңгээлде бир эффективдүүлүк көрсөткөн бир нерсе сунуштачы дей беришет бизгечи. Баягы сразу эле ушундай бир количествого чыгайын, сразу эле бир мындай сезилет го. Кээ бир нерселерди алып келесиң, бирок баягы иште бир өзгөрүү болбойт. Бир кайсы бир оборудованияны өзгөрткөн болосуң, кайсы бир техниканы койгон болосуң, бирок баягы бир көзгө көрүнөрлүк бир неме байкалбайт да. Себеби аны туура эмес колдонуудан болушу мүмкүн, же болбосо баягы эффектиси кийин билиниши мүмкүн да. Анан бизден көбүнчө ушуну сурай беришет, баягы азыр жаңылык эмне болуп атат, кандай инновациялар бар, мындай менин ишим качеством оңолуп кетсе экен. Мен ушу бүгүн 1000 көйнөк тигип аттым эле, мен 1,5 миңди кантип чыгарам? Же болбосо ушуга ошол суроосуна биз жооп издейли деп баягы ишкер десе эле бир нерсени алып келип сатып коюу эмес, алардын муктаждыгын чечип берүү менен биз баягы өзүбүзгө көбүрөөк кардар чогултуу максатында ошонун негизде иштеп атабыз да. Анан Кытайдан биздин баягы кардарлар сурап калышат, ушу жеңил мындай обычный стандартный машинкалар бар да, ар бир цехке барсаңар, оверлок, настройка деген машинкалар бар да. Ошолорду мындай арзан алып келсек болобу деп көбүнчө сону сурайт. Баягы Кыргызстанда мындай арзаныраак баштайын депчи. Анан бул нерседе сөзсүз түрдө өздөрү чыгып арзаныраак алып келсе болот, бирок эске аларлык бир 2-3 эреже бар да. Мисалы, кээ бир маркалардын Кыргызстанда дистрибуциясы болушу мүмкүн. Ошолордон барып түз алган аларга арзан түшүп калышы мүмкүн, выгодный болушу мүмкүн. Себеби алар барып, мисалы Кытай партнерлордон барып бир 100 штук же 30 штук машинка албайт да. Мен Рахим айткандай, мисалы үчүн бир машинкада $10,000 разница болуп атса, Кытайдагы баасы менен Бишкектеги баасында. Эми мындай Бул чоң машинка. Чоң машинка. Рахим айткандай спец машинкаларда ошондой разница ойнойт. Мисалы, балким 2 эсе арзан алып келиши мүмкүн, балким бир 30%, 20% арзан алып келиши мүмкүн. Бул деле бир кымбат машинкада мындай чоң эле сумманы ээлейт да. Ал эми стандарт машинкаларда мен көбүнчө сунуштабайбыз деле. Себеби биздин өзүбүздүн компаниябыздын стратегиясы бул биринчиден биз мындай обычный машинкалар, баягы негизги базовый машинкаларды сатууда эмес да. Бирок эгер ошондойду алып келебиз деген болсо, биз албетте кызмат көрсөтүүгө даярбыз. Бирок көбүрөөк количествода болуш керек. Анан бирок өндүрүштө ушул нерсени сездим. Билем, баягы убакыт өтө маанилүү. Баягы кээ бир учурда ошол 2-3 машинканы заказ кылып коюп, анан бир ай күтүү, 25 күн күтүү кээ бир учурда невыгодный, пайдасыз болуп калышы мүмкүн да. Ошол учурда ыкчам кабыл алган чечимдер бизге наоборот пайдасын алып келиши мүмкүн. Ошон үчүн арзаныраак базовый машинкаларда көбүнчө баягы Кыргызстандан ала койгон жакшыраак деп баягы неметем да. Ойлойм, анан кээ бир Кытай десе баардыгы барып Кытайдан түз алып келген учурда дагы анын баягы гарантиясы дагы ошол жактарын эске алыш керек да. Бизге мисалы мага көп эле кардарлар ушундай кайрылып калган. Мисалы биз алып келген оборудованияны өздөрү да алып келишет. Анан бизден баягы сервисин сурашат да. Баягы биз ушуну оңдоп бер, ушуну орното албай калдык, ушул жери кандай болот депчи. Демек алардан мурун ошол нерселерди дагы мындай эске алып коюш керек деп сунуштайм. Кеңеш берем. Сырьё, ткань, дагы эмне бар силер алып келген? Фурнитура. Аларда кандай айырма барбы, Мурат? Машинкада мисалы үчүн Азаматтын айтышында биз көрдүк. Кичинекей машинкада айырма аз дейт. Тканьда кандай айырма бар? Негизи эле эгерде 30-40 кишиден көп иштетсе, бир тигүү цехи, түз Кытайдан алган пайдалуу. Себеби сырьёдо тканьда айырма чоң. Канча тоннадан көп алганда? Мисалы, тканьда көп болушу мүмкүн эмес, бирок сырьёдо көп. Фурнитураларда балким эң аз дегенде 20% болбосо андан жогору айырма болот да. Бул жакка
Кытайдан алып келип бул жака келгендеги баа биздеги баага караганда 20% эң аз дегенде бар. Бирок кээ бир позицияларда 2 эсе болушу мүмкүн, кээ бир келсе да андан да көп болушу мүмкүн да. Ошон үчүн бирок бул нерсени туура адам менен жасаш керек. Туура адам менен кылыш керек, анан өзүң дагы түшүнүп жасашың керек да бул нерсе эмелердичи. Сырьёолордо тканьда дагы көп болот. Бирок бизде азыр бүгүнкү күнү Дордойдо же Мадинада көп сатылып аткан тканьдар боло турган болсо, аларда көп деле айырма жок да. Айырмасы көп деле болбойт. Бирок жаңы модель издеш үчүн мен ойлойм, швейный фабрикалар качан Кытайга барыш керек? Биринчиден, себестоимость түшүргүсү келгенде, экинчиден жаңы модель чыгаргысы келгенде, анан үчүнчүдөн сапатка чыккысы келгенде да. Өзүнүн продукциясын сапаттуу чыгаргысы келгенде, анда сөзсүз барыш керек. Бирок ага чейин ал этаптарга келе элек кишилер Мадина менен эле Дордой менен жетинип турганы туурараак болот. Анан Кытайга барып иштешкенде бир канча нерселерди эске алыш керек болот да. Түшүнүп барыш керек. Кандай нерсеге кабыл калбаш керек? 3 бир айтчы ката. Кандай Кытайга барып Кытай менен иштешүүдө 3 ката. Неден адашып калбаш керек? Эң негизги катаны биздин Кытайга баргандар, эми азыр Кытайга барыш керек деп айттым. Кытайга баргандар барып туруп сырьё издеп кытайлар менен сүйлөшкөндөрдүн эң негизги катасын айтайын. Биздикилер барып туруп эле бизде арзан, бааны түшүп бер депти. Биринчи баадан баштайт да. Биз баарыбыз билебиз, жакшы нерсе арзан турбайт. Сапаттуу нерсе эч бир убакта арзан турбайт. Өзүнүн баасы бар да. Биздин кыргызстандык бир ишкер менен Кытай сүйлөшүп атат экен да. Экөөсү одалашып атат. Анан кыргыз айтат экен, бааны түш дейт экен. Анан Кытайдагы түшүптүр бааны. Анан биздин ишкерибиз дагы айтат экен да, дагы түш десе Кытай ойлонуп калыптыр бир топочу. Ойлонуп отурса, сен эмне ойлонуп атасың десе, ойлонуп кеттим, кайсыл жеринен урдасам экен, же жипти өзгөртүп койсомбу, же ширинасынан урсамбы деп ойлоп атам деп турду. Ошон үчүн биринчи ката бул ар бир нерсенин өзүнүн баасы бар да, рыноктогу баасы бар. Кытайда деле ошондой. Кытайда мисалы биз азыр производстводо жүрөбүз, көпчүлүгүбүз, мисалы текстилдегилер билет. Тканьды жасаш үчүн анын сырьёсу бар. Анын алып келип туруп бир заводко бересиң, анын работасы бар. Анан боекко берет. Анан грузчиктер жүктөп алып келип туруп бериш керек да. Мунун бүт баары акча. Бул нерселердин баардыгы баалар плюс-минус окшош болгон үчүн фабрикалардын көпчүлүгүндө эле себестоимость окшош. Анан ал жакта конкуренция чоң. Сен барып туруп бааны талашканыңда булар ойлонот да, так, эми ширинасы 1.70 экен. 1.69 кылып кое берейин дейт да. Эми бир канча километр тканьдан 1 эле сантиметрден жегенде арзаныраак чыгат да. Мен арзаныраак айтайын, эми ширинадан бир аз уруп коеюн. Анан же болбосо 3 жип менен токулган жерди 2 кылып коеюн. Анан сырьёолор да бөлүнөт да. Кымбатыраак сырьёнун ордуна арзаныраак жип колдонуп коеюн. Мына ушундай нерселерден биз талашып отуруп сапатты түшүрүп алабыз. Андан кийинки ката, көпчүлүк учурда биз биринчи жолу барып Кытайлар менен сүйлөшкөндүгүбүз үчүн, эми Кытайдын культурасы, маданияты башка да. Биз деле кыргыз менен сүйлөшүп отурганда биз кыргызды деп түшүнөбүз да. Так, бул сөзүнүн аркасында бир башка сөз турат депчи. Кытайларда да ошондой да. Сен Кытайдын сүйлөп аткан сөзүнөн билип турушуң керек да, ал эмнени айткысы келип атат. Ошол нерселерди түшүнбөгөндүгүбүз үчүн келишимди туура эмес түшүрөбүз да. Биринчи ал жака баргандан кийин келишим туура түшүшүбүз керек. Кытайлар кагаз менен иштейт. Биз озек иштейбиз да. Кагазга көңүл бурушубуз керек. Договорду туура түзүп алып туруп, анан кол коюп туруп баштаган болсок, анда адашпайбыз. Бул өтө маанилүү. Анан дагы бир эмебиз, биз көп кетирген каталарыбыз, Кытайлар мындай эме болот да, мамилеге жакшы болот. Мамилеге жакшы болгондугу үчүн биз ал нерселерди түшүнүп барбагандыгыбыз үчүн биз базардан издейбиз да.
бүт барыбыз көнүп калганбыз Мадина Нордойдон издеп. Базардан издегендиги үчүн биз түз өндүрүшчүнүн өзүнө түшө албайбыз. Базардын ичинде көпчүлүк учурда ортончулар көп болуп калышы мүмкүн. Аны дагы эң жакшысы Кытай менен буга чейин иштешип жүргөн опыты бар адамдардан кеңеш алып барсак, биз туура жерге барсак, ошондо убактыбызды дагы үнөмдөйбүз да. Себеби Кытайда жана айтып кеткендей эле, ар бир нерсе башка шаарларда да. Мисалы, джинсы боюнча Кычаага барып издештин кереги жок. Ткань боюнчачы. Ал Фужиен деген башка бир шаарда. Анан башка да эмне Гуанчжоого барып алып туруп, беркиндей синтетика болгон тканьдарды издештин кереги жок. Трикотаж издейсиң да. Ошол сыяктуу ошол нерселерди алдын ала билип алып туруп, анан барган туура деп ойлойм. Түшүнүп туруп, сен планыңды түзүп. Машинка Рахим сен алып келгенде бул кандай болот? Кайсыл учурда компания түшүнүш керек? Автомат машинкага өтүү азыркы күндө аябай бир чоң талкуу, бир хайп болуп атпайбы швейниктердин арасында? Өзү эле келип эле тиге берет экен, адам иштебейт экен, ушу робот экен деген дагы сөздөрдү көрдүк. Ар кандай рекламаларды уктук да. Сен кандай сунуштайт элең? Кайсыл учурда фабрика автомат машинкага өтүш керек? Кандай машинкага өтүш керек? Сен не деп айтасың кардарларыңа? Мен биринчи эле айтарым баягы эми цех иштетип аткан же фабрика иштетип аткан ишкердин минимум 30 швеядан көбүрөөк швеясы болуш керек да. Анан кийин эми өткөндө мен 6 ай дедим эле, минимум 4 ай окшош модель тигиш керек да. Же болбосо кээ биркилер 1 жыл окшош модель тигет. Жок дегенде 4 ай же болбосо андан көп ошол айларда именно окшош модель тигиш керек да. Ошондо анан кийин спец машинка сатып алса болот да. Анан кийин бир 15 күн тигем дагы, анан кийин токтотуп коюп, анан кийин 5-6 айдан кийин дагы тигем десе болбойт да алчы. Себеби бир спец машинканы алдың, ал бир эле жерин мындай сага идеальный кылып чыгарып берди. Андан кийин карасаң, моделиң өзгөрүп кетти. Анда болбойт да. Именно баягы биз келгенде мен эсептеп берем деп атпаймынбы? Швеяга канча төлөйт элең? Анан кийин бул машинка мисалы бир карманды жөнөкөй швея 5 минутта тиксе, бул машинка сага 40 секундда тигип берет. Анан жиби үзүлүп калды, андай болду, 1 минутта тигип берет депчи. Анан полный баягы сен буга ушунча сом берет элең, буга ушунча сом берет элең. Баягынын баардыгын коюп эсептеп бергенден кийин анан өзү чечим чыгарат негизи элечи. Анан мен баягы келгенде эле сурайм, сиз кандай модель тигесиз? Анан кийин жылына канча штук тигесиз? Анан айына канча штук тигесиз? Анан кайсы периоддо тигесиз? Ошолорду тактап алгандан кийин анан заказ бердиребиз да. Анан эмнеге мындай наличие алып келип сатпайсыңар дейт да. Наличие алып келип сатпаган себеби ар кимдин модели ар кандай. Мисалы бирөөсүнүн могу пиджак тиге турган болсо, анын чөнтөгү 14 сантиметр болушу мүмкүн. Бирөөсүнүкү 18 болушу мүмкүн. Бирөөсүнүкү ширинасы чоңураак болушу мүмкүн. Анан сен алып келип аласың, анан анын модели түшпөй калат да. Анан анын именно баягы насадкасын жасатып келиш үчүн Кытайдан и так эле ошо 1 ай убакыт кетет да. То есть 1 ай кетпесе 15 күн кетет. Андан көрө лучше эле ошонун моделине жараша, ошо каалагандай кылып жасатып алып келген, дагы выгодныйраак, анан арзаныраак да. Конечно, мен өзүм акчама сатып алып келсем, анда кымбат сатам да. Заказ кылсам арзан эле болот да. Ошого 4 айдан ашык окшош модель тиксе, эми количествосын примерно 4 айда ар бир айда 10 миң десек, ошо 30 миңден жогору количествода кийим тиксе окшош, ошондо алса болот да. Андан азы уже баягындай сиз айткандай чекеде ал жакта бул жакта чаң басып жатып калат. Демек биздин көрүүчүлөрдүн арасында кайсы бир себептерден машинкасын туура эмес алып, адашып, же бирөөнүн сөзүнө ишенип кымбат бир машинка алып, бирок азыр иштетпей тургандар болсо, бизге комментарийге жаза кетиңиздер. Келечектеги башка өндүрүшчүлөргө балким бул сабак болот. Тикме бирикмесинин негизги максаты бул тигүүчүлөрдүн арасындагы чоң бир коом, чоң бир бирикме, биз бири-бирибизге жакшы совет берибизди, бири-бирибизге бизге
минус алып келген советтерди дагы плюс алып келген советтерди дагы бөлүшүшүбүз керек. Мен өзүм көргөн дагы Бишкекте фабрикалар бар. Ушу бир чоң кымбат машинкасын көргөзүп, мынча канча миң долларга алганмын, азыркы күндө бош турат деп айтып калышат да. Ушундай историялар болсо комментарийге жаза кетиңиздер суранчы. Себеби жалпы коомго өнүктүрүү берет бул нерсе. Мындай нерсе баягы эле сүйлөшүп кеттик көп эле. Анан баягы бир жерге өзүң барсаң 5 жылда жетсең, андан кийин баягы опытың бар бирөө менен барсаң, балким 2 жылда жетесиң да. Ошого биз баягы сиз тикме маек айтып атпайсызбы, бирибизге жардам берели, болгон опытыбызды бөлүшөлү депчи. Ошон үчүн баягы биз бул жакта буга чейин баягы спец оборудованияда болсун, башка жерлерде болсун, болгон опытыбызды айтып кетип атабыз да. Кандай учурду алыш керек, кандай кылышыбыз керек. Эми пайдасы тийгендерге буюрса пайдасы тиет. Ооба, пайдасы сөз тийиш керек. Биздин басып өткөн жолубуз аз эмес. Мен ушу жигиттерге дагы пример кылып айта кетейин. Биздин көрүүчүлөр, бизди угуучулар, Инстаграмдагы, Ютубтагы биздин көрүүчүлөрүбүз жалпы эле ошо тигүү тармагында иштеген ишчилердин баарына, ишкерлерге эле эмес, мен жумушчуларга айтмакмын. Биздин келечегибиз сөзсүз эле швейник десе эле машинка коюп, цех ачып, помещениянын ичине 10 адамды отургузуп иштетүү бул бизнес деп түшүнөт экен да көпчүлүк Кыргызстанда. Бирок бул жигиттер ар бири ушу Кыргыз Кулбуростун ичинде дагы жумуш өткөргөн, андан башка жерлерде дагы жумуш өткөргөн. Бүгүнкү күндөгү ар бири машинка иштетпей эле, тикпей эле, мындайча айтканда, бирок текстиль тармагында жакшы бизнес кылып келаткан жигиттерсиңер. Силердин жолуңарды дагы жолдой турган жаштар көбөйсүн. Балким силер болгон үчүн же балким силер баштаган үчүн тигүү тармагынын өркүндөшү жеңилдейт. Сөзсүз эле бул адамдын санын көбөйтүп отуруп көбүрөөк тигебизби же балким автомат машинка алып туруп көбүрөөк тигебизби? Азамат, мисалы сен машинка сатам деп атасың, ошо автомат машинкалар ошондо бизге канчалык пайда келтирет экен? Сен өндүрүшчү катары дагы, сатуучу катары дагы кандай пикир айтмаксың? Менин оюмча автоматизацияга өтүү бул эгер цех ээлеринде мүмкүнчүлүктөр болсо өтүүнү мен сунуштайт элем. Себеби 3-4 себептери бар да. Биринчи, эгер эмне учурда өтөбүз, кайсы учурда сапатка иштегибиз келген болсо, санга иштегибиз келген болсо, анан себестоимость, анан убакыт. Башкача айтканда, бир мисалы бир карманды, бир чөнтөктү 5 мүнөттө тиге турган болсо, машинка 1 мүнөттө тигет да. Бул убакыттан. Эгер убакытты биз кыскарткан болсок, өзүнөн өзү сама собой эле биздин ишкананын расходтору түшөт да. Бул деген сөз башкалар менен биз конкурентте болууда биз мындай дагы мындай шансыбыз жогорураак да. Башкача айтканда, мисалы биз Кыргызстандын жеке эле биз Кыргызстан ичиндеги ишканалар эле эмес, баягы биз Өзбекстан менен конкуренция болгондо, башка өлкөлөр менен конкуренция болгондо, себеби Кыргызстандагы жалпы текстиль өндүрүүчүлөрдүн атмосферасы, ошол бизнестеги болгон абал, бул Кыргызстандын экономикасына түздөн түз таасир этет. Ошондуктан биз баягы тикме бирикпес максат деп атпайбызбы? Баарыбыздын баягы ой пикирибиз, биздин кылган иш аракетибиз бир нукта жүргөн болсо, баягы хаос эмес, бир нукта жүргөн болсо, биз кайсы бир деңгээлде жалпы бир Кыргызстанга бир жакшы бир атмосфера түзө алабыз, жакшы бир салым кошо алабыз деп ойлойм да. Айырмасын айтчы, биз түрктөрдөн эмне алышыбыз керек, кытайлардан эмне алышыбыз керек? Материал катарында, балким сырье катарында, балким оборудование катарында кайсыл жерге барып, кайсынысын эми биринчиден арзаныраак, бирок ошол сапатына татыктуу келе тургандай. Биз тигүүчүлөр кайсы тармакка көбүрөөк, кайсыл мамлекетке көбүрөөк көңүл буралы? Баягы ар бир бизнестин өзүнүн учуру болот экен. Мисалы ошондой эле баягы убагында мисалы түрктөрдөн алуу кайсы бир деңгээлде арзан болгон болсо, логистикалык жактан бизге ыңгайлык түшкөн болсо, азыркы учурда мен Кытайдан алып атабыз кээ бир нерселерди. Себеби эмнеге? Логистикалык маселелер дагы жеңилирээк чечиле баштады. Ошол эле учурда баасы, себестоимость, анан ошондой эле качество, сапат бергендигине байланыштуу.
Анан бирок ошол эле учурда ушуну унутпашыбыз керек, кээ бир нерселер баягы Турциянын да опыту бар. Мисалы биз дагы Турциядан до сих пор мисалы лекалага тиешелүү кагаздарды алып келебиз да. Биз ал нерсени биз Кытайдан да издеп көрдүк, башка өлкөлөрдөн да, Россиядан да издеп көрдүк, таба албадык. Биз Турциядан алып келебиз да. Ошондой нерселер бар экен. Баягы ар бир өлкөнүн бир өзүнүн бул нерседе бир тажрыйбасы болот экен. Ар бир жердин баягы ар бир учурдун, ар бир өлкөнүн өзүнүн мүмкүнчүлүктөрүнө толук пайдалансак деп сунуштайм негизичи. Мурат, кандай бизде Кытайда өндүрүш жок болуп калышы мүмкүнбү кээ бир нерселердики? Биз түрктөргө гана байланып жүрө беребизби ошондо? Негизи Азамат айткан туура эле деп ойлойм. Кээ бирки позицияда Турция кыйын болушу мүмкүн, алдыда болушу мүмкүн. Мисалы ошол эле кагаз, ошол сыяктуу. Бирок бүгүнкү күнү ошол эле нерсени Кытайга алып барып туруп жасатып коюу мүмкүнчүлүгү барбы деген болсо бар. Бүгүн Кытайга сен бир образецти көтөрүп бар, туура эле адамдан сура, ал нерсени чече аласың да. Анан мен негизи эле текстилде биз Кыргызстан өзүбүздүн ордубузду чечип алышыбыз керек деп ойлойм. Кандай дегенде, биз өзүбүз да подкаст тартабыз. Кыргызстан Азиянын Италиясы деген. Кыргызстандын Азиянын Италиясы эмне үчүн андай койдук дегенде, Кыргызстан текстиль тармагында Италиянын жолун тандаса болот экен да. Италия эмнеге дегенде, биздин калкыбыздын саны аз. Өзүбүз билебиз, азыр швеялар ары чуркап, бери чуркап атырып, банк ал дейбиз, бул дейбиз, жетиштире албай атабыз. Биз кандай жол тандашыбыз керек экен? Аз количествода, бирок сапаттуу, анан кымбат сата ала турган да. Италия ошондой болот экен да. Ал биз Өзбекстан менен бүгүн конкурент болобуз десек, ал мүмкүн эмес. Жаныбыздагы өлкөлөрдөн Кытайга салыштыралы өзүбүз десек, тем более эмес да, мүмкүн эмес да. Ошон үчүн биз Кыргызстанда кыргызстандык текстиль менен алек болгондордо, тигүү тармагында алек болгондордо бир нерсе бар экен, өзгөчөлүк. Биз эң биринчилерден болуп Орто Азиядан чет мамлекеттерге ачылган өлкө болгонубуз үчүн бизде креативдүүлүк бар экен да. Жаңы модельдерди иштеп чыгуу, элден өзгөчөрөөк. Мисалы кээ бир кечелер бар да, Мадинадан эле бир нерселерди чогултуп келип туруп, сонун модель чыгарып коюшу мүмкүн да. Ошол эжелерди эми Кытайга алып баралы. Ал ошол Кытайда турган нерселерди алып келип туруп, жаңы нерселерди жаратсын. Анда биз жакшы модельдерди дүйнө жүзүнө алып чыга ала тургандай деңгээлде бир модельдерди иштеп чыксак болот деп ойлойм да. Ошон үчүн биз бүгүн текстиль тармагында, тигүү тармагында оор абал болуп турат, туурабы? Көпчүлүгү заказыбыз жок, көпчүлүгү эмне кылабыз, каяка барабыз, эмне кылабыз деп отурушат. Анын көпчүлүк себептери бар да. Эми мурда Дордой жакшы иштеп турган болсо, бүгүн Дордой кыйын болуп калды. Бүгүн Wildberries болуп атат, бүгүн башка нерселер болуп атат. Бирок бүгүнкү күнү биз менен иштешкен бир канча тигүү тармагындагы эжелерибиз, агаларыбыз бар. Алардын иши артка кетпей өсүп атат. Эмне себептен? Алар өзүнүн позициясын коюп алды. Сапат бере алат. Себестоимостун түшүрүп алган. Кытайга барып келип атат да. Ошол маселелерди чечип алган. Анан өзү эмне тигеткенин билип алгандыгы ошого жараша аракет кылып атат. Алардыкы тескерисинче өсүп атат деген эме да. Ошон үчүн тигүү тармагындагыларга мен эми кеңеш берем деп айта албайм, бирок ушул нерсеге маани берсек деп ойлойм. Өзүнүн позициясын коюш керек. Эми бул бүт бардык жакта эле ошондой. Биз дагы эле өзүбүздүн позициябызды койгон болсок, ким экенибизди таанытсак, анан ошого жараша кетебиз да. Тигүү тармагындагылар деле, мисалы мен сапаттуу бир костюм тигем, же болбосо шим тигем, мен ушул нерседен күчтүүмүн деп туруп өзүнүн күчтүү жагын көрсөтсөм, мен оюмча ал кишиде сөзсүз иши жакшы кетет. Биздин бирикменин ичинде бул билим алуу, билим бөлүшүү бул дагы негизги нерсе. Кытайларга барып окуп келгенге кандай бир жолдорун билесиңерби жигиттер силер? Ал жердеги университеттерге балким биздин жаш менеджерлер барып окуса, бир грант окуулары балким бар болсо, ушуларга сен өзүң барып бир канча окуп келдиң, Мурат, туурабы? Сен кандай, сен контрактта окугансыңбы, бюджетте окугансыңбы? Ал жердин окуусу биздикинен балким кымбат болгон чыгар. Жаштар барып окуса мүмкүнчүлүк барбы?
канча турат ал жерде окуу негизи? Негизи Кытайдан бүгүнкү күнү биринчиден Кытайдан негизи билим алган маанилүүбү деген суроого мен ойлойм бүгүнкү күнү өтө маанилүү. Себеби баарыбыз пандемиядан көрдүк, Кытай жабылды, баарыбыз не кылышты билбей калдык. Себеби өнүгүү Кытайда болуп атат да. Алдыңкы келечекте деле, жакынкы келечекте деле ошол темпте кете берет деп ойлойм. Кытайдан мен билим алганда мен бүт бардыгы бюджет менен окугамын. Магистратураны бүткөндөн кийин HSK деген экзамен болот кытайлардын. Бул Кытай тилинин уровенди көрсөткөн бир тест. Ошол сертификатты ала турган болсоң, Кытайга кетүү мүмкүнчүлүгү ачылат. 6 уровенден турат. 4-чү уровенден жогору алгандар үчүн бюджетке өтүүгө мүмкүнчүлүктөр бар. Конфуций институту, бизде Бишкекте Конфуций институту бар. Конфуций институтунда гранттар бар. 1 жылдык, 3 жылдык, 2 жылдык, анан 3-4 жылдык болуп ошентип бөлүнөт да. Магистратурага 4 жылдык магистратура бар. Анан 2 жылдык магистратура бар. Анан 1 жылдык тил курстары бар. Булар абсолютно бекер да, бүт бары бекер. Мисалы мен өзүм магистратурада окугам, бюджетте окугам. Бизге жатакананы, окуу куралдарын бүт бардыгын бекер берчү. Анын үстүнө $500 стипендия алчубуз да. Бүгүн барбы ошондой? Ошол бүгүн бар. Бүгүнкү күндө магистратурага ошондой жолдору бар. $900 чейинки стипендиялар бар. Бирок анын үчүн бир аз тер төгүш керек. Кытайча эмелерди сүрөт тартыш керек. Сүрөт тартыш керек. Кытай тилинде бир уровень болуш керек да. Мүмкүнчүлүктөр бар. Анан көпчүлүк биздин ата-энелер, биз менен иштешкен ишкерлер сурап калышат. Кыздарымы, балдарымы жөнөтсөм болобу, окутсам болобу, кандай мүмкүнчүлүктөр бар депчи. Мен айтат элем, Кытай менен баласын же кызын жөнөтө тургандар болсо, Кытай менен иштешүүдө эки эле кесип бар деп ойлойм. Мисалы көп айтат го, инженерияга тапшырыптыр, анан экономика. Мен экономиканы бүткөм Кытайдачы. Ал кытайча экономист боло албайсың да. Ал жомокто. Просто Кытай тилинде экономика багытында переводчик болушуң мүмкүн. Эки эле кесип бар деп ойлойм. Үч кесип бар деп ойлойм. Анын экөөсү кесип, бирөөсү бизнес да. Же мугалим боло аласың Кытай тилинен. Же болбосо котормочу боло аласың. Анан үчүнчүсү бизнес. Кытай менен биз байланышта соода гана кыла алабыз. Улуу жибек жолу Кытайдан барып туруп дүйнөгө тараганда, тарыхта эле кытайлар бул соодага күчтүү да. Ошон үчүн балдарды жөнөтүп атканда кандай максатта жөнөтүп атат? Эмне максатыбыз бар, ошону билишибиз керек. Соода үчүн жөнөтө турган болсо, анда ошого тиешелүү шараларга жибериш керек. Соодага тиешелүү шаралар Гуанчжоу, балким Пекин, бир аз неме бар, ал жакта дагы Юокчао, биздин текстилге керектүү шаарлар. Анан Урумчи мурда керектүү болчу, логистика үчүн. Азыр деле керектүү. Урумчиге окутуп койсо болот. Анан майда чүйдө шаарларга, Шанхайга да жиберсе болот, ушул шаарларда. Билим алыш үчүн мен чакырат элем, Кытайга жөнөтүшсүн. Себеби жакынкы келечекте бизде темир жол курулуп атпайбы? Кытай, Кыргыз, Өзбекстан. Эгер ошол темир жол ачылып иштеп кеткен болсо, биз туура колдон алсак, анда биз чоң ийгиликтерди жаратсак болот. Кытай тилин билген адамдар үчүн өтө чоң мүмкүнчүлүктөр келет. Ага даяр болушубуз керек. Туура убакытта, туура жерде, туура инструмент менен болушубуз керек да. Туура жердебиз. Жол бизден өтөт. Убакыты келди. Бир инструмент керек да. Инструмент бул Кытай тили, анан бир аз кайсы бир эмеде тармакта билим керек да. Туура, чоң рахмат. Мурат, негизи биздин Кытай мамлекети боюнча, Кытайдагы жүргүзө турган бизнес боюнча бул чыгарылышты биз улантышыбыз керек экен. Бул жерде темага сүйлөшө турган сөз көп. Бул темада бул Кытай өзүнчө бир чоң дүйнө да. Азыркы күндө дүйнөнүн баардыгы биз көргөндөй эле, биз билгендей эле Кытайдан алат. Ушу бүт эле өндүрүш Кытайда эле калып калды го дейм. Билесизби, Кытайдын ичине киргенден кийин, границадан киргенден кийин жыты да башкача. Жыты да башкача. Анда эмесе биздин көрөрмандар, балким биз талкууну биздин комментарийден да улантсак болот.
Кытай жөнүндө сиздер бөлө турган, түшүнө турган, көрө турган нерселер болсо, сиздерге бир туңгуюк жаратып аткан сурооңуздар бар болсо Кытай боюнча комментарийге жаза кетиңиздер. Биз бул теманы ал жактан да улантсак болот. Биздин YouTube каналга катталыңыздар. Тикме бирикмеси Кыргызстан өндүрүшчүлөрүнүн, тигүү тармагында өндүрүшчүлөрдүн негизги бирикмеси. Биздин өнүгүүбүз жалпы тигүү тармагындагы иштеген ар бир жумушчуга түздөн түз пайдасын тийгизет. Анда эмесе биздин бүгүнкү чыгарылыштагы аягына келип жетти. Биздин негизги демөөрчүбүз Optima Bankка биз ыраазычылык билдиребиз. Optima Bank ушул күндө тигүү тармагында иштеген эмес эле, жалпы Кыргызстандагы жеке ишкерлердин карта менен жана QR код менен бизнес Optima колдонгон колдонуучуларга пайызсыз 1-30 сентябрга чейинки периодто иштеп жатат. Бардык жеке ишкерлерге дагы биз Optima компаниясынын Optima бизнес тиркемесин колдонууга чакырабыз. Жана ошондой эле өзүбүздүн компанияда дагы ушул тиркеме аркылуу колдонобуз. Убакыт сынагынан өткөн ишенимдүүлүк, алдыга карай умтулган сервис. Optima Bank сиздин ишенимдүү өнөктөшүңүз. Жана ошондой эле биздин расмий өнөктөшүбүз Толор компаниясына, Толор брендине тикме бирикмеси аркасында атынан ыраазычылык билдиребиз. Толор бул Кыргызстандагы жаңы бренд. Толор бул Кыргызстандагы азыркы күндөгү келечектеги эң бийик бренд буюрса. Жигиттер, анда эмесе силерге келип бергениңерге рахмат. Силерге ийгилик каалайм. Жалпы мен өзүмдүн атымдан, биздин компаниянын атынан ушул Клуброс компаниясында силердин дагы салымыңар чоң. Ушул күнгө чейинки салымыңар дагы, ушул күндө берип аткан салымыңар дагы бизге сырттан алып келип берген ушу Шаймандар бар, Азаматтын дагы, Рахимдин дагы, Мураттын дагы. Биз бир канча нерселерди тармакта дагы деле иштешебиз бул жигиттер менен. Силер өркүндөй берсеңер, тигүү тармагы дагы өркүндөй берет буюрса. Урматтуу көрөрмандар, Кыргызстандагы тигүү тармагын өркүндөтүү максатында сиздерден сураныч, биздин выпусктарды көрүп туруңуздар, бизге подписка кылыңыздар, лайк басып, комментарийге кызыктуу сурооңуздарды жиберип туруңуздар. Ошол жерден жолугуп, ошол жерден улантабыз. Биздин коноктордун атынан дагы бир белектер бар экен, аны өздөрү айта кетишсин. Достор, тикме баракчасына катталыңыздар, YouTube каналына да катталыңыздар. Ошондой эле жакшы комментарий жазган биздин катталуучуга MM Solvers компаниясынын атынан жакшы бир белек болот. Ал белек бир сыр бойдон калсын. Кытайдан келген нерсе болот, ошону айтып коелу. Жакшы, анда эмесе кош болуңуздар. Сиздер менен мен Марат Султанов, тикме бирикмеси.